Саламатсызбы, кыздар! Айым экөөбүз биринчи жолу беттешип отурабыз. Москвада биз чаттан гана сүйлөшчүк. Азыр случайно угуп калдым, жолдошунун результатын Самат мырза айтып атыптыр. Мен үчүн кызык, анткени көп адамдар результатты өздөрүнөн укмайынча ишенбейт да. Сиз жолдошуңуздан эмне результат алдыңыз, кандай оорулар менен оорат эле? Менин жолдошум алкогольный гепатит, цирроз печени деп анализ чыгарышкан. Ошол майда ооруй баштаган. Ошо майдан бери Витамарин А менен Бны ичирип, андан кийин саамал эки жолу алып ичтик, андан кийин Застера Каратен ичтик. Ошол акыркысы Застера Каратенди больницага барып текшергенибизде боору таза, бөйрөгү таза деп анализден чыгарып беришти. Канча ай ичтиңиздер? Ошо майдан бери канча ай болуп калат? Май, июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, 7 ай болуптур. 7 айдын ичиндеги результат. 7 айдын ичинде канча упаковка ичтиңиздер? Биз беш упаковка ичтик. Беш упаковка менен цирроз печени жок. Ооба. Супер результат. Акыркысы Застера Каратен болду. Биринчи АБдан эки жолу, саамалдан эки жолу ичкенбиз. Результатты через врачтар аркылуу билдиңиздер, э? Ооба, результатты через врачтар аркылуу, мына УЗИден билдик. Супер результат. Ушундай Мрнхс компаниянын продукциясы 6 айдын ичинде цирроз печенден 100% айыккан. Бул миң уккандан бир көргөн деп коет. Анан көбүнчө адамдардын баары өз оозунан укканды жакшы көрөбүз. Баарыңыздарга ийгилик! Оорунун астын алыш үчүн ичиш керек бул продукцияларды. Ооруганда лечение катары ичебиз.